Нарын облысынын жетекчилигине сөгүш жарыяланып, айрым кызматкерлерди жумуштан алуу сунушу берилди. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкуловка, анын биринчи орун басары Касен Асизовка сөгүш жарыяланды. Коронавирус инфекциясына каршы күрөшүү боюнча ишти жетишсиз деңгээлде жүргүзгөндүгү үчүн республикалык ыкчам штабтын сунушу менен тийиштүү чечимди премьер-министр Мухаммед Калы Аблығазеев кабыл алды. Ошондой эле өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн социалдык блокту тескеген орын басарынын кызмат ордуна ылайык келүү маселесин карап чыгуу сунушталды. Мындан тышкары республикалык штаб Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигине Нарын облустук ооруканасынын директору Айбек Кочумановтун, анын орун басары Анара Калманбетванын, ошондой эле облустук үй бүлөлүк медицина борборунун директору, саламаттыкты сактоо министрлигинин Нарын облусундагы координатору Мұрат Пек Алиасқаровтун ээлеген кызмат ордуларына ылайык келүү маселесин карап чыгуу сунушун берди. Нарын облысындағы эпидемиологиялық авал бойынша статистика дұрыс емес. Жалпысынан 297 учур анықталса, анын ішінен 17-си жаңы қатталды. Нарын облысында коронавирус инфекциясына қабылғандардың саны Ош жана Жалават облысына салыштырмалуу жогору. Эгерде облыстың жетекчилиги тийиштүү бүтүмдөрдү чыгарбаса жана абалды жакшыртпаса, анда тиешелүү чечим кабыл алынат. Эпидемиологиялык абалды оңдоо үчүн облыстың бардык мүмкүнчүлүгү бар болчу. Облыстық төрөтүүндө кырдаалды жакшырткан жоксуңар, жаңы көз жарған аялдар ооруканадан чыгып кетүүгө аракет кылган учурларга жол берилди. Облус жетекчилиги толук киришпей, абалга тийиштүү көңүл бурбай койгон. Ошондуктан бүгүнкүдөй статистиканы көрүп жатабыз. Мунун бардыгы жетишсиз иштин, зарыл болгон ыкчам чечимдерди өз убагында кабыл албоонун, жагдайга карата талаптагыдай көзөмөлдүн жоктугунан болуп жатат. Буга жол бербеш керек деп баса белгиледи Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Куатбек Боронов республикалык штабтын жыйынында. Өкмөттүн Нарын облысындағы ыйгарым укуктуу өкүлү аймакта коронавирустун жайылышынын алдын алууда кемчиликтер кеткенин, айрым аны ичинде кадырдык жана башкаруучулук маселелерди чечүүдөгү иштин жетишсиздигин мойнуна алды. Булакназар News KG. Екатеринбургтан кыргыз жарандарын кайтаруу 30 майга уюштурулууда. Екатеринбургтан кыргыз жарандарын чартердик каттам менен өлкөгө кайтаруу уюштурулду. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Президент Сооронбай Жээнбековдун жана өкмөттүн буйругу менен Екатеринбургтагы кыргыз өлкөсүнүн элчилиги тарабынан Уралдагы кыргыз жарандарын мекенине жөнөтүү үчүн чартердик каттам уюштурулуп жатат. Каттам 30 май күнү Екатеринбург шаарынан Ош шаарына Урал авиалиниялары авиакомпаниясы аркылуу ишке ашырылуусу пландалууда. Аталган каттам менен өтө муктаж жарандар, оорусу барлар, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер, улгайгандар, кош бойлуулар жана оор кырдаалга кабылган жаш балдары бар аялдар өлкөгө жөнөтүлөт. Өлкөгө кайтуучулардын тизмесин тактоодо арыз менен кайрылгандар, Урал федералдык өрөөнүндөгү кыргыз диаспораларынын сунуштамаларын жана аталган авиакомпаниянын билетин алдын ала алгандар эске алынды. Билеттер каттамдан бир күн мурун Урал авиалиниялары авиакомпаниясынын атайын кассаларында тизме менен ишке ашырылат. Ошого байланыштуу мекендештерди ортомчулардан билет сатып алуу жана өлкөгө кайтаруу сунуштарына макул болбоого чакырат. Учурда Уралда кыргыз өлкөсү кайтууну каалаган 600дөн ашуун мекендештер бар. Булак супер кежи. Бишкек менен Чүйдөгү 8 мектепте медициналык иш бөлмөлөр ачылат. Мектептердеги медициналык бөлмөлөрдө кан диабетинен жабыркаган балдардан тышкары башка дарты бар окуучуларга да көмөк көрсөтүлөт. Бишкек шаары менен Чүйдөгү 8 мектепте медициналык бөлмөлөрдү ачуу пландалууда. Бул тууралуу Билим берүү жана илим министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык министрлик диабетсиз балалык коомдук бирикмеси менен кызматташууга кол койгон. Документ жалпы билим берүү уюмдарында кан диабети менен ооруган балдарга медициналык жардам берүүнү көздөйт. Бишкек жана Чүй облусундагы 8 мектепте медициналык кабинеттер ачылат. Анда компьютер, муздаткыч, кан диабети боюнча методикалык колдонмолор сыяктуу бардык жабдыктар болот. Мындан сырткары, кан диабети менен ооруган балдар жана өспүрүмдөргө туура медициналык жардам берүү, медайымдарды консультациялоо, тегерек столдор жана түрдүү иш-чараларды уюштуруу пландалган деп жазылат маалыматта. Бул бөлмөлөрдө башка дарты бар балдарга да жардам берилет. Буга чейин Бишкектеги 4 мектепте медициналык кабинеттер ишке киргизилген. Булак Спутник, Кыргызстан. Сусамырда жол инспекторы өзін-өзі башқатты. Жайыл районының жол қимылының қауіпсіздігін көзөмөлдө башқы инспекторы өзін-өзі башқатты. Оқия бүгін 27 майда саат 12:00 чамасында Сусамыр өрөніндегі Париж деген аймақта қатталды. Милиционер қызматтық табелдік тапанчасы менен өзіні оқ шығарған. Оқияның чоожайын териштирүү үчүн жол қимылының қауіпсіздігін көзөмөлдө башқы башқармалығынын жетекчилиги кырсык болгон жерде жүрөт. Булак элдик медиа. Нарында санитардық талаптарды сақтабаған 15 жоопту қызматкерге айыппұл салынғанын өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкулов билдирди. Анын айтымында 3 майдан бери мобилдик топтор тарабынан 329 объектте санитардық сунуштамалар берилген. Алардын 62-сине акт түзүлүп, 15 жоопту кызматкерге 15 000 өлчөмүндө айыппулдар салынган. Нарын шаарында 5, Нарын районында 2, жана қалған райондордо 1-ден мобилдик топтор иштеп жатат. Алар халыкка түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, коомдук жайларда элдин топтолушуна бөгөт коюу, азык-түлүккө болгон бааны көзөмөлдөө боюнча иштерди алып барып, соода борборлорун текшерүүдө. Алымкулов кошумчалагандай, Нарында 20 мартта республикалык мааниде 3 пост уюшулган. Алар Кочкор, Жумгал жана Актал райондорунда. Ошондой эле Ат башында 3, Нарын шаарында 4, Нарын районунда 5, Жумгал районунда 1, Актал районунда 2 пост иштеп жатат. Анда 98 кызматкер кызмат өтөөдө деп белгиледи ал. Булак элдик медиа. Нарындағы обсервациядан қачып кеткен 20 аял туралы маалымат тарады. Нарын шарынын төрөтүйүнөн 20дан ашуун аял коронавируска анализ тапшырып, экинчи ПЦР анализинин жыйынтыгы чыкканга чейин мекемеден уруксатсыз кетип калышкан. Бул тууралуу маалыматты өкмөттүн Нарын облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди. Буга чейинки айрым такталбаган маалыматтарга караганда төрөтүйүнүн бир нече бейтаптары жана медициналык кызматкерлери коронавируска шектелгенден улам 10дан ашуун аял төрөтүйүнүн терезе эшиктерди талкалап качып кеткен. Бирок бул маалымат чындыкка дал келбей тургандыгын белгилешет өкүлчүлүктөн. Белгилүү болгондой, келиндер төрөтүүнүн обсервациясында болгон. Учурда бардык бейтаптар кайра ооруканага алып келинген. Учурда бул окуя боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Булак элдик медиа. Ошто куткаруучу жаңы дезинфекция системин ойлоп тапты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Ош шары боюнча башкармалыгынын номер 29-чу өрткө каршы куткаруу бөлүмүнүн куткаруучусу сержант Аяз Төре Мұрзаев коронавирус илдетинин өлкө аймагына жайылып кетүү коркунучун алдын алуу максатында күн сайын дезинфекциялоо иштерине катышкан. Аяз өзү жооптуу болгон санитардык блокпостто кызмат өтөп жаткан учурунда жумушту жеңилдетип, убакытты сарамжалдап жана куткаруучулардын коопсуздугу үчүн жаңы дезинфекциялоочу системди иштеп чыкты. Учурда дезинфекциялоочу систем Ош шаарынын чыгыш тарабына жайгашкан арка санитарды карантиндик постында орнотулду. Эскерте кетсек, аталган постто сутка ичинде кеминде 5000ден ашуун автоунаалар өтөт деп жазылат маалыматта. Булак супер кежи. Жакшы саамалык. Баткенде классташтар ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген досуна үй салып беришти. Баткенде жаштар классташына үй салып беришти. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кадамжай районунун Кызылбулак айылынын 7 адамдан турган Жусуповтордун чоң үй бүлөсү үйлүү болушкан. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген досуна үй салуу демилгесин мектепте чогуу окуган классташ достору көтөрүп, ашар жолу менен үй салып беришти. Жаштар курулуш материалдары үчүн жалпы 350 000 сом каражат сарпташты, деди маалымат кызматынын өкүлү. Демилгелүү жаштарга Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан ыраазычылык каттары тапшырылган. Булак супер кежи. Ош шаарында таксисттерди бычак менен коркуткан жаран 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. 20 май күнү Ош шаардык сотунда таксисттерди бычак менен коркуткан Ноокат районунун 1998-жылы туулган тургунуна башкаруу чарасы каралып, 2 айга камакка алынган. Турмуш басылмасы буга чейин аталган жаран 3 такси кызматкерин коркутканын жазган. Окуя 18-19 май күндөрү болгон. Булак турмуш кежи. Бишкек Ошуна жолунун 155-чи чакырымында жайгашкан Париж аймагында Чүй облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторунун жансыз денеси табылды. Болжолдуу версия боюнча ал өз өмүрүнө кол салган. Окуя болгон жерге аталган түзүмдүн жетекчилиги барды. Турмуш басылмасына малым болгондой, каза болгон кызматкер чулбусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгына караштуу кенже инспектор милициянын прапорщиги 1975-жылы туулган жаран болгон. Айрым маалыматтарга караганда анын жансыз денеси бүгүн 27 майда болжол менен саат 12:00 чамасында мейманканалардын биринен табылды. Анын жанында табелдик курал болгон. Окуя болгон жерде тергөөчүлөр иштеп жатышат. 2018-жылы милициянын прапорщиги өзүнүн ішіндегі жоғырқы жетішкендіктері жана қызматтық милдеттеріне ақ ниеттілік менен мамиле жасаған үшін ардак грамота менен сыйланған. Ошондой эле Карабалта шаарындагы 4,5 кг салмактагы бангизатка байланыштуу оор кылмыштын бетин ачуу иш-чарасына катышкан кызматкерлердин бири болгон. Мындан тышкары өз өмүрүн кыйууга аракет кылган окуучуну өлүмдөн сактап калууга да катышкан. Буга чейин Жай районунда жол кайгыл кызматында ал иштеп келген. 2014-жылы бангизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө байланыштуу кылмыштын бетин ачкан. Анда токтогулдук тургундун унаасынан 2 кг салмактагы бангизат табылган. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторунун өлүмү боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталып, кызматтык иликтөө жүрүп жатат. Азырынча белгисиз себептерден улам каза болгонун белгилейбиз. Аталган факт Жайыл райондук ички иштер бөлүмү тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бириктүү реестерине катталды. Булак турмуш кейжи. Орусияда каза болгон кыргызстандык жарандын сөөгү мекенине жөнөтүлдү. Бул тууралуу Москва шаарындагы Аксу коомунун төрагасы Шамшар Чотонов билдирди. Маалым болгондой, ак халатчандар өлүмгө пневмониянын белгисиз түрү себеп болгон деген тыянак чыгарышкан. Каза болгон жаран Аксы районунун Каражыгач айылынын тургуну экен. Бирок акыркы жылдары үй бүлөсү менен Ташкөмүр шаарына караштуу Шамалды Сай шаарчасына жашаганы белгилүү болду. Сөөгтү мекенге жиберүү үчүн бул жакта эмгектенген мигранттар 60 000 рубль топтоп беришти. Бул мекендешибиз 22 май күнү жумуштан үйүнө барып, демалуусу начарлап, өзүн жаман сезгендиктен тез жардам чакырган. Ошол замат аны дарыгерлер шаардагы ооруканалардын бирине алып кетишкен. Бирок 23 май күнү каза болуп калган. Дарыгерлер өлүмдүн себеби демалуу органдарынын начарлашы жана пневмониянын белгисиз түрү деген тыянак чыгарышкан. Биз Кыргызстандын Россиядагы элчилигине кайрылып, документтерин бүтүрүп, каражат жагынан көмөк көрсөттүк. Маркумдун сөөгү кече 26 майда Кыргызстанга жөнөтүлдү. Ушуну менен коронавирус пандемиясы башталгандан бери Аксыга 8 адамдын сөөгүн жөнөттүк, деди Чотонов. Ал эми Ташкөмүр шаарына караштуу Шамалды Сай аймактык башкармалыгынын башчысы Нурлан Жөрөбаев бул маалымат менен кабардар эмес экенин айтат. Ачыгын айтсам, аталган тургунубуз тууралуу кабарым жок экен. Өлкөбүздө өзгөчө кырдаал режими киргизилгенден баштап, тояш, Куран окутууга чектөө койгонбуз. Эгер бул жарандын сөөгү келсе, анда ак халатчандар жана тиешелүү кызматтар барып, көп адамдарды катыштырбоо боюнча бардык аракеттерди көрөбүз, деди ал. Булак турмуш кейжи. Карантиндик посттон кармалган Таласка бангизат алып келе жаткан жигиттердин иши иликтенип жатат. Апрель айында Талас облусундагы карантиндик посттон бангизат алып өтүүгө аракет кылган жигиттердин кармалышы боюнча иликтөө улантылып жатат. Бул тууралуу Талас облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда, милицияга Талаш шаарынын тургуну бангизат колдонуп жана сатып жүрөт деген маалымат түшкөн. Тергөөнүн жүрүшүндө 25 апрелден 26 апрелге караган түнү саат 2:53 чамасында Талас районунун Талдыбулак айылындагы карантиндик посттон Honda Inspire үлгүсүндөгү унаа токтотулган. Аны тинтүү учурунда ичинде келе жаткан жүргүнчүлөр Талаш шаарынын 29 жаштагы тургуну менен Бакаята районунун 25 жаштагы тургунунун жанынан салмагы 105 грамм гашиш табылган. Бул факт жазып кодексинин 267-чи беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Кармалгандар 2 айга камакка алынган. Андан аркы иликтөөнүн жүрүшүндө ал 2 шектүүгө гашишти Токтогул районунун 1995-жылы туулган жараны таап бергени такталган. 25 майда ал дагы кармалып 2 айга камакка алынды. Учурда тергөө иштери улантылып жатат. Булак турмуш кейжи. Ош мамлекеттик университети 80 жылдык мааракесин онлайн форматта өткөрөт. Бул тууралуу аталган окуу жайдан билдиришти. Ошмунун 80 жылдык мааракеси 28 май күнү белгиленет. Коронавируска байланыштуу окуу жайдын жетекчилиги мааракени онлайн белгилөө тууралуу чечим кабыл алган. Иш-чараны окуу жайдын ректору Құдайберді Қожобекіф алып барат. Онлайн салтанатка билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков, Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев, өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев жана Ошмунун профессор асырдық оқытушылық жаматы студенттер аралықтан қатышат. Ишчаранын жүрішінде Түштік Урал мамлекеттік университети менен Ошмонун биргелешкен Кыргыз Орус факультетин ачуу жөнүндө келишимге онлайн түрдө кол коюлат. Ошондой эле аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү шарттарындагы билим берүүнүн жана илимдин актуалдуу маселелери деген темада эл аралык илимий практикалык конференция уюштурулат. Майрамдык иш-чара онлайн концерт менен жыйынтыкталат. Булак турмуш кежи. Кыргызстандын чегара кызматы Тажикстан тарапка дагы кайрылуу жасады. Кыргызстандын чегара кызматы Тажик тарапты ЖМКларга так эмес маалыматтарды таратпоону жана чегарада болгон окуяга бааны биргелешип берүүгө чакырды. Тажикстандын улуттук коопсуздук комитетинин чегара күчтөрүнүн Кыргызстан тарап Тажикстандын жаранына аял кишиге ок чыгарып, чагымчылдык кылды деген кабар чындыкка жатпайт. Бул тууралуу маалыматты Кыргызстандын чегара кызматынан билдиришти. 27 майда Баткен районунун Жакөрүк аймагында Баткен жана Исфара райондорунун өкүлдөрүнүн кырдаалды териштирүү боюнча жолугушуусу өттү. Кыргыз-тажик чегара кызматынын өкүлдөрү чегара тилкесине чатакты алдын алуу жана аны мындан ары болтурбоо маселеси талкууланды. Алар аталган маалыматты эки тараптан тең объективдүү карап чыгууга кызыктар экендигин билдиришти. Бул факты боюнча эки мамлекеттин тартип коргоо органдары биргелешип териштирүү иштерин баштады. Кыргызстандын чегара кызматы тажик тарапты ЖМК так эмес маалыматтарды таратпоону жана чегарада болгон окуяга бааны алар менен биргелешип берүүгө чакырды. Булак Спутник Кыргызстан. Бүгүн социалдык тармакка видеосу тараган эркек кишиге карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. 27 май күнү саат 16:15 чамасында 1 май райондук ички иштер башкармалыгына Эркиндик көчөсү менен Киев көчөсүнүн кесилишиндеги ВТСи азиялык болгон белгисиз адам коомдук жайда муктаждыгын жеңилдетип жатканы тууралуу маалымат келип түшкөн. Эске салсак, бүгүн социалдык тармакка Бишкектин чак ортосунда Эркиндик бульварында эркек кишинин заңдаган видеосу тарап, коомчулук тарабынан талкууга алынган. Булак Супер Кежи.